Саламатсыздарбы! Сиздер менен бирге мен Астра Сабировамын. Мен Фаберлик компаниясында өзүмө продукция алып отуруп, анан мен бизнес баштап иштеп жатам да. Эки балдарым менен да, кичинекей балдарым менен бизнес ачууну мен туура чечтим. Себеби мен азыр балдарым менен эч жерде иштегенге мүмкүнчүлүгүм жок. Анан үйдө отуруп мага дагы зеригиштүү. Анан мен өзүмчө, мен образование өзүм албаганым үчүн, баягы мүмкүнчүлүк болбой, шартка карата мен окубай калганым үчүн, менде мечта бар эле да, мен образование алышым керек. Албай калганым үчүн менде мындай обида бар эле да, кыздар. Ошол обиданы мен Фаберлик компаниясы менен мындай жоюп жатам десем болот. Себеби баягы мен иштегенди жакшы көрөт элем да, ручка менен или офисте ушундай иштерде иштегенди мечтать этет элем да. Фаберлик компаниясында келип жазылган адамдардын ар кандай немелери болот экен да. Кээ бирлери саякатка жазылат экен, келгенден кийин баягы иштеп кетсең, саякаттар болот да, зарплаталарына жазылат экен кээбирлер. Ар адамдын кругозору ар кандай болуп иштейт экен да. Кээ адамдар мага окшоп мындай деловая женщина болуп, бизнес леди болуп, мындай өзүнчө офис ачкысы келип, өзүнчө мындай көз каранды болуп, башка жерлерде иштебеген, ушундай кругозор менен келет экен. Мен ушул кругозорду тандасам болот. Мен баягы өзүмчө бизнес леди болуп, образование окубай калганым үчүн мага ушул иш мага туура чечим деп ойлойм да. Мен ошол үчүн мен Фаберлик компаниясына келип бизнес куруп калгам. И плюс өзүмө сонун продукцияларды, уходдорду колдоном, кийимдердин алам да. Мен азыр каталог боюнча мен кантип иштейм, ошону көрсөтүп кетмекчимин. Мен холодный контакт менен адамдарга беремин бул каталогдорду. Жаңы каталогдон деле заказ кылып алсаңыздар болот, эгер текущий каталог болсочу, кечиресиздер. Болбосо баягы бизнес деген жерге кирип, жанагы катталгандар билет аны, каталогдорду 10 сомдон заказ кылып алсаңыздар болот, эски өтүп кеткен каталогдордучу. Ошол каталогдорго сиздер ксерокопия кылып чыгарып алып, мындай немелерди, приглашенияларды мен мынтип чыгарып алгам, ксерокопия кылып. Эми баягы сунуштарды бул жерде «Саламатсыздарбы, менин атым Астра, мен менеджер компания Фаберлик». Эгер директор болсоңуз, директор. Мен директор статусун ача элекмин, буюрса ачамын. «Менин үч сунушум бар. Биринчи, өзүңүз үчүн алуу, 20-26% плюс подарок». Экинчи вариант, биринчи вариант. Экинчи вариант, каталог ценасында иштесеңиздер болот, 20-26% скидка плюс кэшбэк, баягы бонустар деп. Анан үчүнчүсү, мага окшоп иштесеңиздер болот, тоже 25. Анан үчүнчү варианты, мага окшоп иштесеңиздер болот, готовая система менен, через онлайн, через интернет, эч жака чыкпай, үйдө балдарыңыз менен, үйдө эле телефон менен, интернет менен иштесеңиздер болот. Үйдө зарплата плюс подарок плюс путешествие деп, мындай саякат деп, ушинтип жазып мен. «И какой вариант вам интересен?» деп, кайсы вариант сиздерге кызыктуу? Мен орусча жазганмын. Бул мен Россияда жашайм, ошон үчүн орустарга дагы мындай, кыргыздар болсо, өзбектер болсо деле, эми баардык эле калк болсо, орус тилди жакшы түшүнөт. Ошон үчүн мен орусча эле жазып чыгарып койдум да. Анан бесплатная регистрация, паспорттун кереги жок, заказдарды оформление кылыш үчүн менин телефон номериме кайрылыңыздар деп, мен WhatsApp номеримди таштап койгонмун да. Ушуну мен чоң эле баягы А4 форматында кылам дагы, бир немеде мага бир 8 или 10 сунуш чыгат да. Мен кайчы менен кыркып алып, мындай кылып, 10-ду ошону кыркып алып туруп, мен каталогдорго дагы чыгам, кыздар. Баягы 10 сомго алып туруп каталогдорду, адамдардын номерин алыш үчүн 10 сомго алган каталогдорума мынтип мен 20-30 кылып заказ кылам дагы, мондой жана немеден алып алсаңыздар болот, скрепка кыла турган, ичине мондой неме саласыздар, скоба деп коет экен, баягы неме катыра турган, баягы скрепка кыла турганчы. Ушу менен басып туруп, мына жерине, көрдүңүздөрбү, эки жерине кылып койгом, кааласаңыздар, бир жерине кылып койсоңуздар болот. Ушу менен басып туруп, каталогко мындай кылып туруп, мынтип басып көрсөтүп коеюнчу. Мына мынтип туруп эле ушуну койдум да, мына сунушту койдум дагы, мынтип туруп басып койсоңуздар, катырылып калат да. Ушу менен эле баардык каталогдорго 10 болсо 10-ду. Эме кылып туруп, баягы көчөдө тааныштар мусулмандар болуп калса, кааласаңыздар орустар болобу, көңүлүңөргө кимдер жагып калган болсо, таркатып туруп, номерлерин алып туруп, анан командаңарга кошсоңуздар болот да. Мен мына ушуну көрсөтүп кеттим, ушуну обязательно алыңыздар. Мына ушу скрепка кылат да. Бул Окей магазиндерде деле бар экен, баягы альбом сальбом, тетрадь сатат го, ошол жерлерден алсаңыздар болот да. Анан баягы Буквоедден алсаңыздар болот. Детский мирден көрбөдүм, Буквоедде точно бар да. Мен Буквоедден алгам, кыздар. Ушуну сөзсүз алыңыздар. Мынакей, меники көп, меники дагы көп каталогдорума жайгаштыргам. Мынакей, кыздар, мен мындай кылып каталог ушундай кылып, көп каталог ушундай кылып жазмаштырам дагы, көрдүңүздөрбү? Анан мен адамдардын номерлерин алып, неме кылам. Кааласаңыздар, жаңы каталогду, клиенттерди жакшыраак табам десеңиз, болбосо акчам экономдойм десеңиздер, ушинтип 10 сомго алсаңыздар. Саламат.